Assalomu alaykum. Muqat Qarjimata kanalının katılımcıları. Bugün günü 30 sentyabr günü Cuma. Cuma gününüzler mübarek olsun. Hoşuna bir Allah'ın bugünkü ki gazete kalan günlerinizi geçesinde keten. Bugünkü valitalan kısar men sizlere tanıştık eteriz. Buday buyursa inşallah bizden alırsanızlar like basıp karış sizlerde olsa da komentar yazıp koyunuzlar. Hoş oblasın okat çıkarılan barınızlarga жалымызды салам айтмақшымын. Азыр банктарда курстарды көрсөтөбүз, ошол жерден көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, рубль түшүп кетти. Эми бүгүн жума күнү түшүп кетти. Доллар 80 50 доллар 80 50 евро 79.00 экен. Рубль болсо 1.32 тиын экен. Казак теңгеси болсо 0.15 тиын экен. Bugün şirketler tuğanlar cevap bulduğunuzda bu da kasa kötülük olur. Başka banklardan görüşürüz hazır. Tuğanlar Bakay Bank'a geldik. Bakay Bank'ta 83.00 dolar 80-50 euro. Ha ruble olsa 1.32 eken. Şundan 1000 rublingizler 1.20 so'm pul болады ekan. Жақшылар урматтуу туғандар. Бүгін жұма күні курстар түшүп кетет. Дагасы не күн көтөрүлүп калышы мүмкүн туган күн. Азия банкта ошондой экен, рубль 1.32 тиын экен, доллар 80 сом экен. Доллар 83 сом экен, евро 80 сом экен. Рубль болсо 1.32 тиын экен. Экосломбанкка келик, Экосломбанкта 80 сом 50 тиын доллар, 77 сом 00 евро, 1.32 тиын рубль экен. Финкабанкка келик, Финкабанкта 82 сом 70 dollar 80 сом euro, болсо бир жерде 1 сом 30 тиын экен рубль. Бул жерде рубль түшүп кетти, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушу менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү аяктадык. Кудай кааласа жумадан кийин көрүшөбүз. Көрүшүшүңүзгө сак саламат болуңуз. Ноғат бар жыматар сиздер менен коштошпойт. Дайыма сиздердин кызматыңызда. Жумадан кийин көрүшөбүз. Жума намазыңыздар кабыл болсун. Жума намазыңыздар кабыл болсун, урматтуу туугандар. Жумадан кийин көрүшөбүз иншаллах, Кудай буйрса.